Кыргызстан мен үчүн эмне деген темада ушундай бир блог тартышыбыз керек болчу, видео блог. Бул Кыргызстан боюнча, Кыргызстандын эгемендүүлүк күнүнө карата уюштурулган. Анан ошол видео конкурста биздин видеобуз эң жакшы деп калыстар тобунун тарабынан таанылып, буюрса, ушундай белектерге ээ болдук. Бул жакта аябай кубанып атам, эмоциябызды мындай билдире албай атам. Шартка байланыштуу келе албай жүргөнбүз. Бул ошо жеңүүчү болгонубузга бир айга жакын убакыт болуп калды окшойт. Атайын Таластан келип, бүгүн, буюрса, мынакей башкы офисинде, Салам Финанс KGнин башкы офисинде ушул белектерди алып атам. Уюштуруучуларга чоң рахмат, анткени ушул конкурстун негизинде мындай Кыргызстанга болгон сүйүүбүз дагы да артып, дагы дагы мындай өзүбүздүн мекенге болгон сүйүүбүздү видео аркылуу көрсөткөнгө бир сонун мүмкүнчүлүк түзүлдү. Баардык уюштуруучуларга терең ыраазычылык билдирем. Мындай конкурстар дагы боло берсин, катышыңыздар. Жалпы уюштуруучуларга дагы бир жолу ыраазычылык, чоң рахмат. Мен сенин майрамыңа бөлөнгөнмүн, өзүңдөн агарганмын. Алдык деле, бизге деле экен да. Ушул просто бул деген Кыргызстан боюнча болгон могу жанатка жолдомо уттук. Мен сенин кубанычың, мен сенин кубанычың. Дорогой гость дейт го. Best traditions of hospitality дейт, лучшая традиция. Мондай кружка бар экен ичинде. Кыргызым, кыргыз жери, Кыргызстан. Салам Финанс. Омузуң андырат кумарыңды. Анан эң негизгиси могу бар, подарочный сертификат. Аруу таң ай нурунан туулган. Кошобуз, давай, беш. Айтылган сөз көп экен мулуңдан. Ойногула, уткула деп алгансың. Сенин тыраныңмын, Кыргызстан, мен сенин талайыңа, мен сенин талайыңа.